Бул Борбордогу тамактануучу жайлардын бири. Үстү жабык жерлерде тамеки тартууга тыюу салынганына карабастан, кардарлар чылым чегип отурат. Мындан улам Бузуулар кодексинин 53-чү беренесине ылайык айып салынып, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Буга катар түнкү клубтар, кальян барлар текшерилди. Катарында мыйзамды сактап жаткандары да бар. Единственное, у нас аппарат еще не забрали. Шорда, алкетты, бутотас, бутот. Фала, нештеки чектерменес. Вот только здесь на области курят. Или же вот при входе в Жеме Барло, площадка. У шахта там два бака стоят, они там курят. Бучков море, можете посмотреть. Буга чейин президент чылым жана аэрозолдун зыяндуу кесепеттеринен коргоо боюнча мыйзамга кол койгон. Ал тамеки каражаттарынын бардык түрлөрүнө каршы күрөшүү боюнча нормаларды жакшыртууга жана чараларды күчөтүүгө багытталган. Массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө чыгып атабыз, себеби биздин ошо айтып аткан ойду жана мыйзам талаптарын жалпы элге жетсе, мен ойлойм, бүгүнкү иш-чара эскертүү менен чектелебиз бүгүнкү биринчи окуусунда. Бирок мыйзамда бузуулар жөнүндөгү кодекстин 53-чү берене бар. Ажырда ошо коомдук жайларда жабык жерлерде чеккендиги үчүн физикалык жарандарга 1000 сомдук биринчи категорияда айыппул салынат. Бул 1000 сом. Ал эми юридикалык жактарга 5000 сом. Биринчи категорияда 50 показатель деп коет, 5000 сомдук айып салууга мүмкүнчүлүк бар бизде. Рейдтин алкагында 30-дан ашуун кафе, ресторандардын администраторларына жана кардарларына түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бузуулар кодексине ылайык 23 жаранга 1000 сомдон айып салынды. Эми ушундай иш-чаралар байма-бай уюштурулуп турат. Саламаттык сактоо министрлиги өлкөдөгү 18 жаштан жогорку калктын 25% ашыгы тамекиге көз каранды экенин билдирген. 2 жыл мурдагы статистикада чылым тарткандардын 48% эркектер, 2,7% аялдар түзгөн. Ак халатчандар чылым, жүрөк кан тамыр ооруларын чакырып, өпкө рагына алып келерин айтып келишет. Жазгүл Сейдахматова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.